Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Бүгүн, 12-январда, Жогорку Кеңештин жыйыны өтүүдө. Анда Жогорку Кеңештин түзүмү каралып жатат. Депутат Тазабек Икрамов Бакыт Төрөбаевди парламенттин түзүмүн шашылыш түрдө добушка койгону боюнча сынады. «Бул жерде сиз туура эмес алып барып жатасыз. Сиз эл шайлаган депутаттардын үнүн укпай, добушка коюп салып жатасыз. Мен сизге ачык айтам, буга чейин дагы көп нерсени өзүңүздөр бекитип алып, депутаттардын үнүн укпай, добушка коюп салып жатасыз. Сиз туура эмес жака барып жатканыңызды көрсөтүп жатасыз. Беш манчаңызды оозуңузга салып отуруп какап калбаңыз», — дейт Тазабек Икрамов. Бакыт Төрөбаев: «Ар бир сынды кабыл алабыз, какайбызбы же какабайбызбы, аны сиз айта албайсыз», — деди.